Пайгамбарыбыз бир хадисте айтат: эгерде бир кишичи бир күн эле нафил орозо кармаса, Рамазанга жете элекпиз, нафил орозо кармаса, кийин ага жер бетин толтуруп туруп алтын берилсе, кыямат күнү бар го, анын сообуна ошо жер бүтүн канча алтын болсо, ошо жетпейт экен да. Бир күн нафилге ушунун баардыгынан сарптасаң, жетпейт буга. Бир хадисте пайгамбарыбыз айтат: "Ман сама яуман ибтига вajхилла баадахуллаху мин жаханнам". Ким орозо тутса бир күн Алланын ыраазычылыгын издеп, Алла аны дозоктон узак кылат. Тара ва хува фархун хатта мата хараман. Раваху Ахмад. Карга өзүнүн жумурткасынан жарылып, чөжө болуп чыгып, чоңоюп учту. Карга көп жашайт да, угуп жүрөсүздөр го, канча жүз жыл. Өлгөнгө чейин учуп, канча учуп барып, ошондон жыгылса, ошончо узак кылып коет экен Алла Таала дозокту. Ошончо узак кылып коет экен Алла Таалам дозокту да.